Салам, досум! Үкү тууралуу "Акылдуу үкүдөй" деп уккансыңбы? Анткени үкү көп сүйлөбөйт, бирок баарын байкап турат. Ал чыныгы түнкү тыңчы. Үкү башын 270 градуска чейин бура алат. Эмне үчүн? Анткени анын көздөрү кыймылдабайт, алар телескоптой бир жакка бекем тиктеген. Элестетчи, эгер сен көзүңдү кыймылдата албасаң, жөн эле жаныңа көз салыш үчүн башыңды бурасың. Ал гана эмес, үкү караңгыда адамга салыштырмалуу 100 эсе жакшы көрөт. Анын көздөрү жарыкты чогултат, түнкү прожектор сыяктуу. Кардын астындагы чычканды да байкай алат. А үн угуу жагынан ал тургай андан да мыкты. Үкүнүн бир кулагы жогору, экинчиси ылдый. Ушунун жардамы менен үн кайсыл тараптан келерин так билет, жада калса чычкан жердин астында болсо да. Дагы бир өзгөчөлүк: үкү абада таптакыр үн чыгарбай уча алат. Алардын канаттарындагы өзгөчө мамыктары учуу учурундагы үндү жутуп коет. Ошондуктан үкү ушунчалык жымжырт учат, аны эч ким байкабай калат. Акылдуулук дайыма көп сүйлөө эмес. Кээде эң акылдуу адам байкап турган. А сен бүгүн башкалар көрбөгөн эмнени байкадың?